Биз деле эми жаш өтүп калса дагы, баягы телефон деген, телевизор дегенди көрөсүң, ушундан жанагы кабарларды угуп алып эле, чыгып алып эле элди козгоп, андай кылалы, мындай кылалы, шылтоосу Кемпирабад. Кемпирабадты ал биздин баштагы берип койгон Усубалиев тирилип келсе дагы ала албайбыз, туугандар. Муну бир туура түшүнгүлө. Бул себептен ал качандыр бир СССРдин маалында өткөн нерсени биз кайрып ала албайбыз. Усубалиевден экөө тирилип келгенде дагы. Ошону билип турушуп эле калып, элди козгоп көтөрүп, өзгөндүн элин. 15 күнү катуу митинг болуп, ошол жерде Оштун губернатору келсе дагы, өзгөндүн акими келсе дагы сүйлөтүшпөй, эл чогулуп, баягы Мадумаровдун сөзүнө учуп, Сагызгандын сөзүнө, эң дүйнөдөгү бир Кыргызстанда эмес, дүйнөдөгү жаман бузук адам ушул Мадумаров болуп атат. Ушул мен бетиме бетме бет келгенде, ушуну мен, ушуну эч бир неме болбой туруп, бетине көп мындан дагы жаман сөздөрдү айтмакмын. Не то что ал Сагызган деген ат, андан бөлөк да аттарды коймокмун бетиме бет келгенде. Эң бузук экен. Андан кийин келсек, мына ошол курултай деп чакырганда, өзгөндө Бекназаровго эмне бар? Бекназар Азимбек кечээ эле элчи болуп иштеп турганында, ушул Сагызганга ат коюп, арбала коюп, Казакстанда жерибизди берди, башка Ысык Көлдө жерибизди берди деп какшап сайрап аткан Бекназаров эмес беле, туугандар? Ушул окшогон сөздөрдү билип нетип туруп, анан эмнеге азгырылабыз? Булар калп эле эптеп элди көтөрүп алып, баягы абдан жакшы иштеп аткан бийлигибизди кулатыш ойлору. Кулата албайт, кудай кааласа. Буларды мына эл журт баары көрүп билип турабыз. Баардыгыбызга жакшы иштерди кылып атса, иштери көрүнүп турса, эмне үчүн биз, мисалы үчүн, мен өзүм эле эмне үчүн ушулардын сөзүн азгырышым керек? Наоборот, мен аларды маңдайыма келсе, колуман келеринче жаман сөзүмдү айтып, шапалак менен эки эле коймокмун да. Анан эми, туугандар, мына жаштар, Алла Таала силерге, жаштар, силерге өмүр берсин. Мына азыр саясаттын жолуна жаман жагына барбагыла. Саясат менен, себеби телефон деле саясат болуп калды, үйгө барсак деле саясат болуп калды. Ошол телефондогу саясаттын жаман жагына азгырылбагыла.